Казаксыз, Ала Тоогөрсүз, кыргызсыз, ак калпак үстүн тон кийип, тоолордо жүргөн Эңбек, Түк Атам кыргыз, кыргызбыз. Кышты берип, кымбат кездин ордуна, жообасыны тоодой жолдон жолуктук, силер бизге жайдай ысык болгула, биз сиздерге жан болоюн толуш демекчи, амансыздарбы, аксакалдуу аталар, ак элечек апалар, балбан билек байкелер, ай чырайлуу жеңелер жана тоо жүрөктүү, жоо жүрөктүү инилер, ай нурданган, күн жүздөнгөн карындаштар. Мына бүгүн Ала Тоо жергесинде, кыргыз элинде дагы бир жакшы саамалык болуп, баарыңыздарды чакырып, ак дасторконун жайып, дүйүм табагын жайнатып, бүгүн кыргыздын салтын сактап, бүгүн кыргыздын наркын сактап, Коңурат агабыз менен Эльмира эжебиз кызын турмушка узатат. Анда, урматтуу меймандар, тойго кош келипсиздер дейли дагы, дүркүрөгөн кол чабуулар менен мен бул жака Коңурат агабыз менен Эльмира эжебизди чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиздер, урматтуу той ээлери, кол чаап туралы. Мына кечээ эле биздин Коңурат агабыз чыбыктан ат минип, чыбыктан ат минип жүргөн болсо, а бүгүн моминтип өзүнүн даражасы, зоболосу көтөрүлүп, бүгүн момундай уул үйлөп, кыз чыгарып, жакшынакай күндөргө ээ болуп отурат. Анда келиңиздер, Курманжан кызыбыздай кызды тапкан биздин Коңурат агабызга бир кол чаап койсоңуздар. Кечээ эле өзү куурчак ойноп, балалыктын байоо күндөрүндө жүрсө, бүгүн моминтип кызын карап өстүрүп, бойго жеткирип, бүгүн турмушка узатып аткан Эльмира жеңебизге дагы бир кол чаап койсоңуздар. Кара келиңиздер, ардактуу меймандар, байырта мындай сөз келет, баарына болуу сөз делет, таамай чыккан сөз үчүн шайтанда чочуп сез келет, мунара куруп сөз менен муунга сунгон сөз белек, калгандын баары өзгөрөт, сөз гана жашайт түбөлүк демекчи, урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, алгачкы сөз кезегин, алгачкы тост кезегин бүгүнкү Курманжан кызыбызга ак батасын бергени мен бул жака Курманжандын өйдөнө өктөрү, ылдыйда жүрөктөрү, оорун колдон алган, жеңилин жерден алган туугандарын, ата журтун чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Сиздердин кол чабуулар менен мен бул жака Азимбай акебиз баштаган меймандарды чакыралы. Кара келиңиздер, Азимбай аке, Гүлсара эже. Кимде ким жакшы каалоо тост сүйлөсө, кимде ким жакшы ырдаса, кимде ким жакшы бийлесе, кимде ким курсагы жарылганча тамак жесе, анан кимде ким өз атын билбей калганча мас болсо, ошол кишилерге приз бар экен. Мына бул жерде Акыл деген агабыз кызмат кылып жүрөт, ошол киши айтат, кайсы стол өзгөчө дүркүрөтө кол чаап отурса дейт, ошол столдогу ар бир кишиге 1000 сомдон единица салынат дейт. Ал эми экинчи болуп жакшы кол чаап отурган столго мына Сагын деген мырза кайда кетти? Сагын деген мырза айтат, 500 сомдон единица салам дейт. Ал эми үчүнчү болуп дүркүрөтө кол чаап отурган столго Коңурат агабыз өзү ак өргө жан башына 8 сотук участка 6 комнат фундаменти менен берилет экен. Ал эми ким туура жообун биле турган болсо, ордубуздан кыйкырбай кол көтөрүп жооп берели. Анда биринчи суроо мындай: бассаң басат, токтосоң токтойт, катсаң кубалайт, бул эмне? Акыл. Бөлөкө жок, бөлөкө эмес. Бассаң басат, токтосоң токтойт, катсаң кубалайт, бул эмне? Бөлөкө жок, бөлөкө айтылды. Ай эмес, ай эне аркаңыздан кубалайбы? Барбы, бассаң басат, токтосоң токтойт, катсаң кубалайт, бул эмне? Бөлөкө жок, бөлөкө эмес. Я. Албетте, шекшин баса аягын киши кубарабак түгөл, кармап төбө чачыңды жулат. Ий байке. Өмүр жок, өмүр сиз токтосоңуз өтүп кете берет өмүр. Я. Ботинка, сиз эмне ботинкаңызды чечип койсоңуз аркаңыздан кубалайбы? Ий байке. Ар ким өзү дейт, жок, ар ким өзү эмес. Ойлонуңуздар. Бассаң басат, токтосоң токтойт, катсаң кубалайт. Ий байке. Жооп барбы? Ий эжеке, айтыңыз. Бөлөкө деп кайра кайра айта бересиздер, бөлөкө эмес. Эй, байка, ит. Охо, ит көп карайтпысыз, э? Из эмес. Демек, жообун тапкан жоксуздар, э? Жообун айтайынбы, айтпайынбы? Айт дегендер кол көтөргүлөчү, жообун айт дегендер, түшүргүлө. Жообун айтпай эле кой дегендер кол көтөргүлө. Жообун айтпай эле кой дегендер, силер укпай эле койгула, мен баары бир айтам жообун. Ал деген карыз берген киши. Туурабы? Карыз берген киши бассаң басат, берип койчу дейт, токтосоң токтойт, берип койчу, качсаң кубалайт, берип кой деп. Демек, менде бир упай. Андан кийинки суроо мындай: сууда кандай таш болбойт? И кандай дейсиз? Курук деген, кургак деген сөз да. Азамат, ордуңуздан туруп коюңуз. Бир упай. Сууда кургак таш болбойт экен. Жооп туура, сизде бир упай бар. Андан кийинки суроо мындай: өзү төрт бурчтук, өңү кара, ар бир адам баласы пайдаланат. Бул эмне? Карап көргүлө, чөнтөгүңөрдү карап көргүлө, залдын ичин карап көргүлө, столдун үстүн карап көргүлө, бул нерсе бар. Кол көтөр, диечке. Сотка дейт. Жок, сотка эмес. Ким айтты кошелек деп? Ордуңуздан туруп коюңуз, бирок жооп туура эмес. И айткыла. Ремень. Эмне дейт? Таппай калдым деп мен алдып атат. И ширекке кээде кызыл болуп да калышы мүмкүн. Формасы төрт бурчтук, өңү кара, ар бир адам баласы пайдаланат. Бул эмне? Каблук. Күзгү деп ким айтты? Ордуңуздан туруп коюңуз. Дүркүрөгөн кол чабуулар, бирок жооп туура эмес. Жооп таптыңыздарбы, таппадыңыздарбы? Анда жообун айтып коеюн, э? Ушуну да билбейсиздерби? А, колонка дейсизби? Жок, колонка эмес. Бул деген помидор. Эмне үчүн дебейсиздерби? Эгерде мен формасы тоголок, өңү кызыл, бадыраңдын бир тууганы, андан салат жасалат десем, силер таап алмаксыңар. Демек, менде эки упай бар, бул жактагы эжекебизде бир упай бар. Анда кийинки сөз: адам эмне үчүн аркасын карайт? Кандай дейсиз? Эй, байке. Азамат, ордуңуздан туруп коюңуз, жооп туура. Адамдын аркасында көзү жок, ошон үчүн артын карайт. Сизде бир упай бар. Кол чабып койсоңуздар. Эми кийинки суроо мындай: Коңурат агабыз жөнүндө суроо. Коңурат агабыздын эң биринчи минген автоунаасы кайсыл? Кол көтөрүп. Ия, Мурат эке. Ауди дейт, Ауди эмес. И Жетта дейт, Жетта эмес. Я. Эльмира. И велосипед, велосипед эмес. Жок. Я. Бул это. Консерватор эмес. Эжге. Сотка? Жок, сотка, коляска эмес. Бешик эмес. И жашыл Москвич, жок. Эжге. Пассат эмес. А эжени карайчы. Эшек? Эшек эмес. И Муратка. Велосипед? А, другой карайчы. Чыбык менен дейт. Жок, чыбык эмес. Кылдырек? Балдырек. Балдырек эмес. Өзүң билбейсиң? И бешик? Жок. Жообун айтайынбы? Коңурат агабыздын биринчи минген машинасы атасы болгон. Атасынын моюнуна минип чоңойгон. Туурабы? Демек, менде 3 упай. 99 өнөрдүн ээси бол деп толук эле төрөгөн сени мени дейт. Ошон үчүн мына мен кыргыздын жигитимин дегендер барбы же жокпу? Релиз! Эмне, армияга баргансыңарбы? «Смирно» деген түшүндүрүп бере бересиңер, какайбайсыңарбы? Равнись! Смирно! Направо! Сиз бурулгуча калган солдаттар кетип калды. Налево! Ысмайыл Борончиев деген атабыз айткан: «Армияга барбаса, окууга да барбаса, ал илинип турган колбаса», — деп. Демек, армияга баргандар байкалып турат. Азыр бул оюн өтө жөнөкөй эле, тоголотпойм, жөрмөлөтпөйм, кийимге булгабайм. Кеттик! Бир дегенде өзүбүздүн башыбызга карабайбыз. Кеттик! Бир! Оң кол менен, оң кол менен, оң кол менен, байке, оң кол. Бир! Эки дегенде оң жактан кишинин башын кармайбыз. Эки! Сиз бул жакты кармаңыз. Оң кол менен. Эки! Эми үч дегенде баштан колду алып кое беребиз дагы, бир жолу шамал болуп тегеренебиз. Сол жак менен. Үч! Мени карап туруп каласыз. Бирок башты карабай жок. Төрт дегенде асманга салют атабыз. Так деп, мына кеттик. Так, так деп, катуу катуу. Төрт! Топ, сен катылбай калдың, так, так деп. Так, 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 так. Так, так, так. Так, так. Так, так. Так, так. Так, так. Бом. Сизге бомба го, сизге. Так, так. Ай, азаматсыздар. Төрт! Жок, асманга салют атабыз төрт дегенде. Кеттик, төрт, так. Мына могулар силерге караганда жакшы ойноп атат. Беш дегенде эки кол менен бетин чапкылайбыз. Беш! Эки колдон. Беш! Алты дегенде бири бирибиздин курсагыбызга пей пей дейбиз. Алты! Алты! Пей, пей. Пей, пей. Пей, пей. Пей, пей. Мындай коркпой эле, нормальный мушактар турбайбы, коркпой эле пей пей деп мындай катуу эле кетип калабыз. Ким жаңы ойнай чыгат, бир сыйра лекция кылып алалы. Кеттик! Бир! Эки! Үч дегенебиз. Төрт! Үйрмө чыгыш керек. Төрт! Беш! Эки бетти. Алты! Үйрмө чыкпай атат. Алты! Мына деген кол менен көрсөтүп. Пей пей дейбиз. Алты! Азаматсыздар. Мына эми оюнду баштадык. Түздөнөбүз. Кеттик! Бир! Я, Муратке, бул кишинин башы жактыбы? Жок, жок, жок. Биринчиси кечиримдүү. Бир! Колду албайбыз. Эки! Үч! Төрт! Беш! Бетти, бетти, бетти! Алты! Үйлөр чыкпай атат. Алты! Катуу эле. Пик, пик! Алты! Бирдеме жедиңер беле? Кеттик! Бир! Эки! Үч! Беш! Жакшы барабыз. А кээ бирлери болсо минтип атат. Пик пик деп бетин чаап атат. Алты! Байке, колду иштетебиз. Алты! Коркпой эле монтип сайын сен курсагы жак, ии, вот эки жакты деле. Алты! Бир! Үч! Жакшы барабыз. Бул байкенин башы жакты окшойт да, улам эле үч десе деле кармайсыз. Төрт! Мени жаман көзү менен карайт да, экөөгө жакшы болуп калат. Жок, жок, сиз эмес. Төрт деген эмне эле? Түзөнөбүз. Бир! Алты! Жакшы барбыз. Төрт! Алты! Төрт! Алты! Бир! Эки! Бир! Эки! Бир! Үч! Алты! Жакшы барбыз. Студия калпак. Жакшылап, жакшылап ойнойбуз. Бир! Үч! Төрт! Бек бек эмес, так так! Төрт! Беш! Азамат, биринчи орун. Силер жок, кетпеңер, азыр экөөңөр ойнойсуңар. Биринчи орун, силер экөөң бирдей болуп калбадыңар. Кеттик. Бир, эки. Эми ошентип туруп тургула, той бүткүчө. Үч, төрт, алты. Экинчи орун, келиңиз. Сиз үчүнчү орун, үчүнчү орунга студия приз, экинчи орунга. Биринчи орун алган жигит кара, келе кой, бул жака келип кой, атын сурап коелу. Кол чаптырбайсыздарбы? Эң шамдагай солдаткан. Атың ким? Зияйдин. Зияйинге дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Кол чаптыралы, урматтуу меймандар. Тоюбуздун экинчи бөлүгү баштанып, өмүр шамын өй жөнөтүп тармагын, ар күнүңдү эл журтуңа ардагын, текке кетпес асыл эмгек жасасаң, ошол сенин өлбөс болуп калганың деп ата бабалар бекеринен ыр чыгарып, ыр жазбаса керек. Кыргызча ырырдап, кыргызча бий бийлеп, кыргызча тамактанып, кыргызча кыз узатып, кыргызча уул үйлөп, кыргызча той бергенге не жетсин? Анда келиңиздер, тоюбуздун экинчи бөлүгүндөгү алгачкылардан болуп каалоо, тилек, жакшы сөздөрүн арнай турган бизде меймандар бар. Анда ошол меймандарды бул жака чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Аяшым досум жанында турар, ырга кошуп ырахатын сунар демекчи, мен бул жака чакыра турган меймандар Курманжандын аяш апалары, башкача айтканда, Коңурат агабыздын аяштары, Эльмира жеңебиздин достору, курбулары, аяштары, келиңиздер. Урматтуу меймандар, сиздер буларды конкурсанттар экен дебеңиздер, булар продуктылар болуп эсептелинет. Азыр мен тамак деген оюнду ойнойбуз. Мына булар продуктылар. Сизге кайсыл тамак жагат? Манты жагат. Сизге манты жагат, э? Рахмат, бара берсеңиз болот. Эми, урматтуу биздин продуктылар, мантыга эмне продукты керек, билесиздер, э? Эмне керек? Эт керек, туз керек, ун керек, пияз керек, суу керек. Ошол өзүңүздөр каалаган бирден продуктуну тандайсыздар. Кээде картошкадан биз манты кылабыз, кээде аш кабактан манты кылабыз туурабы? Азыр мантыга керектүү бирден продуктуну тандасаңыздар. Картошка. Картошка деп жазып коюңуз, ун деп жазып коюңуз, пияз деп жазып коюңуз, эт деп жазып коюңуз, туз деп жазып коюңуз, суу деп жазып коюңуз. Анан эми мага берип койсоңуз, алтоо тең жазылды де. Эми мындай, өзүңөрдөн көргүлө, бул оюнга мен силерди зордоп чыгарган жокмун. Азыр мен тамак дегенде баарыңыздар олтуруп турасыздар. Тамак дегенде олтуруп, анан турасыздар. Эт дегенде эт гана олтуруп турат, ун дегенде ун гана олтуруп турат. Анда баштадык. Тамак, отурабыз, турабыз кайра. Жок, тамак дегенде баарыңыздар олтуруп турасыздар, э? Кара, кеттик. Тамак. Ой, олтуруп алгыла деген жокмун, кайра тургула деп атам. Тамак дедимби, тамак дегенде отуруп, кайра тура албай, отуруп, кайра тура албай. Тамак. Эт. Сиз тузсуз. Картошка, пияз, суу, ун, туз, эт, тамак. Азабастар, баарыңар отуруп турасыздар, э? Эгерде кимде ким биринчи жолу жаңылса, бир кулагын кармайт, экинчи жолу жаңылса, экинчи кулагын кармайт, бирок кое бербейт. Үчүнчү жолу жаңылса, эки кулагын кармайт да, бир бутун көтөрөт. Төртүнчү жолу жаңылса, экинчи бутун көтөрөт. Демек, түшүнүктүү, э? Репетиция кылып алалы дагы бир сыйра. Эт, ун, тамак. Тамак дегенде баарыбыз эле отуруп туралы. Анан кийин бирден айтканда бирден отуруп турасыз. Анда оюнду баштадык. Күндөрдүн бир күндөрүндө, урматтуу меймандар, үйгө конок келип калды. Келген конокту кыргыз эли эч убакта карандай чай менен кетирбейт экен. Ары ойлондум, бери ойлондум дагы, эмне тамак жасасам экен деп ойлонуп туруп, холодильникти ачсам, эт жок, туз жок, ун жок, пияз жок, Картошка жок, суу жок. Ош базарына жөнөдүм. Ош базарына келип алып, тизмемди карап атам. Эмне алсам? Картошка базарга барсамбы же ун базарга кирсемби дегиче болбой эле, пияз базарга кирип бардым. Пияз базарга кирсем, бир кулак жетишип калдыңыз. Кирсем, пияздын баасы 15 сом экен. «Байке, пияз канча?» десем, «Иним, пияздын баасы 15 сом», — деди. «Эмне үчүн Баткен базарында пияз 14 сом дагы, сиз 15 сомдон пияз сатып атасыз?» десем, «Иним, биз оптом пиязды 14 сом 50 тыйындан алабыз», — деди. Азамат жаңырбай атасыз. Анан пияз алдым дагы, андан ары мен ун базарга кирдим. Кирсем, биринчи сортун, экинчи сортун, үчүнчү сортун, төртүнчү сортун, китайский ун, Казакстандын уну, анан Кара Балтанын. Мен ун дей элекмин, кулагыңызды кармаңыз бир кулагыңызды. 2 килограмм ак ундан алдым дагы, андан ары эт базарга кирдим. Эт базарга кирсем, эттин түрлөрү көп да, билесиздер: койдун эти, уйдун эти, эчкинин эти, тооктун эти, үндүктүн эти, чочконун эти бар экен. 2 килограмм койдун этин алдым дагы, андан ары мен картошка базарга кирдим. Картошка базарга баратып, мен суусап кетип атпаймынбы? Бир кылаңыз, кармаңыз. Суусап кеттим дагы, эмне суу ичсем экен деп атам. Фанта суусун ичсемби, кола суусун ичсемби же артезиан суусун ичсемби же Жалал Абад суусун ичсемби дегиче эле болбой, алдыма кран чыкты эле. Кранттан 2 литр суу алдым дагы, 2 литр сууду ичип туруп, андан ары картошка базарды аралап жүрөм. Кирсем, картошканын түрү көп: кочкордун картошкасы, ат башынын картошкасы, Кеминдин картошкасы, Алайдын картошкасы, Аксынын картошкасы, Кара Кулжанын картошкасы. Дагы айтып берейинби? А дагы кандай картошка түрлөрүн билесиз? Ноокат. Сиз Сокулуктун картошкасы деп айтышыңыз керек болчу. Ноокаттын картошкасы бар экен. Кеминдин картошкасынан 2 килограмм алдым дагы, андан ары мен туз базарга кирдим. Туз базарга кирсем, Шамшыкалатанын тузу, Кочкордун тузу, чомполонгон туз, майдаланган туз, малга берүүчү туз, анан тамакка кошуучу туз бар экен. Сиз мени эле карайсыз да, укпай бир кулагыңызды кармаңыз. Алдым, 2 килограмм туз алдым дагы, андан ары мен үйдү көздөй жөнөдүм. Андан ары мен дедим, үйдү деп атып, экинчи кулагыңызды кармаңыз. Маршруткага чыгып баратам. Пакетимде эт бар, картошка бар, ун бар, пияз бар, туз бар, суу бар. Үйгө келдим, казанды астым, газды жактым, мен тамак жасай баштадым. Этти салдым, пиязды салдым, тузду салдым, унду салдым, картошканы салдым, сууну куйдум. Мен тамак жасап атам. Улам ачып туруп карап коем, тузун да татып көрөм. Бир бутуңузду көтөрүңүз, кечигип калдыңыз, бир бутку көтөрүңүз. Эт күйгөн эмес, суу ордунда, картошка күйгөн эмес, пияз дагы күйгөн эмес. Анан эле бир убакта чөнтөк телефонум шыңгырап калды. Ала калсам эле, Сагын деген досум экен. «Ушундай, Улан байке, биз кыз узатуу той алып бараттык эле, ошол тойго келип тамада болуп бериңиз», — деди. Экинчи кулагыңызды кармаңыз. Сиз да экинчи кулагыңызды кармаңыз, сиздер бирден кулак кармагыла болуп үчөөңүздөр. Анан айткандай эле, айтылган учур, айтылган мүнөттө Сайран кафесине кирип келсем, чын эле той болуп атат. Маңдайында алты киши турат. Аны болсо 300 киши карап, тамаша кылып атты. Бир кулагыңызды кармаңыз. Мен тамаша дедим. Ада биздин табак деген оюнубуз соңуна чыкты. Биздин жеңүүчү деп бирден кулагын кармаган бул байкебиз менен. Тетиги эң четтеги эжекебизди алып калабыз. Сиз эки жолу алып калдыңыз, кудайыңыз үчүн. Сиздер саламатта барыңыздар. Эми дагы биздин байке менен эжеге студия приз экөө эле карап. Анткени балесинин түшүнө бой кирет, философтун түшүнө ой кирет, карышкырдын түшүнө ой кирет да, тамаданын түшүнө той кирет дейт. Биздин тилегибиз жакшы, үйдө жатсак, той болсо экен дейбиз. Мында 9 айдан кийин же бир жылдан кийин Курманжан менен Акын үйлөндү эле, ушулар балалуу болсо экен, чакырса экен бешик тойго деп. Ылайым үч кесиптин ээлери жумушсуз калсын деп айтат элем. Ак халашандар, кызыл шапкечендер, ак селдешендер. Ылайым жумушсуз калсын. Эмне үчүн дебейсиздерби? Ак халашандардан роддомдогулар иштей берсин, кызыл шапкечендерден паспорт столдогулар иштей берсин, ак селдешендерден нике кыйгандар иштей берсин да, калгандары бүт баардыгы колоктоп көчөдө бош калсын. Бирок 100 000 деп айлык ала берсин. Ак халашандар жумушсуз калсын дегеним, адам баласы оорубасын дегеним, кызыл шапкечендер жумушсуз калсын дегеним, адам баласында кылмыштуулук болбосун дегеним, ак селдечендер жумушсуз калсын дегеним, адам баласы жаш өлбөсүн дегеним. Ылайым эле тамадалардын ити үрө берсин, иши жүрө берсин. Туура, бир кол чай койбойсуңарбы? Эгер той бербеген деп турасыңарбы? Ылайым жакшы тилек жар болсун дейт, баардык жакшы тилектерди Кудай кабыл кылсын дейли. Мен ошону ыр менен чобоктоп айтып бергим келип атат. Күндөрдүн бир күндөрүндө, айлардын бир айларында Акыл өзүнө өмүрлүк жар издеп, жети дубакка кыдырып, кыз издеп жүрөйт дейт. Таласка барат, таппайт, Жалал Абадка барат, жакпайт, Нарынга барат, көрүнбөйт, Чүй тараптан такыр эле билинбейт. Айланып Ошко барып, атактуу Курманжан датка, Алымбек датка чыккан Алайдын бийик тоолорун аралап баратса эле, Алайда бир аккуу учуп жүрөт дейт. Баягы аккуунун жанына барса, ал аккуу Курманжан даткага айланат дейт. Ошондо колуна комузун алып, Акыл айтып атат дейт: «Сезилбей өткөн шоокумо, сен беле жердин толкуну, ким үчүн мындай жаралдың, акылдың калбай моокумо?» десе, анда Курманжан жооп берип атат дейт: «Жүрүппү мурда бар калбай, көздөрүм жайнай таркардай, жаттырып калган кезим бул, жартылоо бир сөз айта албай», десе, анда Акыл айтат дейт: «Түшүм дагы сен жыттанат, күлкүмдүн изин көрсөм, сага барат. Алайда сенин барың эстей калсам, көңүлдүн көп кайгысы унут калат», десе, Курманжан жооп берет дейт: «Бар тарабың бир гана сен жыттанып, баажырайган көздөрүңө суктанып, бакытымдай мүнөт сайын сени эстейм, баскан изиңди башкалардан кызганып», десе, анда тамашалап Акыл айтат дейт: «О сулуулар, отсуңар да отсуңар, азабыма далай азап коштуңар. Алдыңарга күн кучактап келсем, мен күндөй ысык жалын менен тостуңар», десе, анда Курманжан айтат дейт: «Эх, жигиттер, шоксуңар, э, шоксуңар, жүрөгүмдү жаралаган оксуңар. Бүткүл дүйнө көтөрө алгыс сүйүүмдү, бириң дагы баалап койгон жоксуңар», десе, анда Акыл айтат дейт: «Дарак билип жазда бүчүр байларын, күздө түшкөн жалбырагын сагынбайт. Сенден сулуу болсо дагы алганым, Курманжан сендей мага бул дүйнөдө табылбайт», десе, Курманжан жооп берип атат дейт: «Сайга жетпей суулар соолуп акпаса, мага жетпей акыл жалгыз жатпаса, кайсы жигитке кадалбасын карегим, Акыл, баары бөлөк, баары сенден башкача», десе, анда Акыл айтат дейт: «Ободо турат күн деген, отуңа кимдер күйбөгөн, каалагын мейли, каалаба, карап тур, сага үйлөнөм», десе, Курманжан жооп берет дейт: «Сүйдүм сени жаш жандырып, жаш болуп, жашымды алдап, жаш кайымдай мас болуп», десе, шар эле чечимге келип, Акыл айтат дейт: «Тагдыр ошол, сен меники элең кеп эмес го башың ийбей ийгенге, угуп дагы, көнүп дагы кетерсең, акылдын байбичеси дегенге, тагдыр айтса, көнүп дагы кетерсең, Алайдын келини дегенге», деп, экөөсү кол кармашып, мына ушул жерге кирип келишкен дейт. Ылайым сүйүүңөр ырдай болуп, ылайым сүйүүңөр. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Кыргызымда бата бар, бата берген ата бар. Бата алган эр жигит элин коргоп жоо сайса, шер жигит деп даңк алар. Бата алган кыз келин көшөгөсү көгөрөр, эр азамат төрөлөр дейт. Менин батам эмес, Бакай атанын, Манас атанын, Кошой атанын, Кыдыр атанын, Кыргыз атанын батасы деп, мен да бир жолу бата берип коюуга уруксат этиңиздер. Эки жаш омин деп алақан жайып койсоңуздар. Омин. Омин. Кудайым бере берсин, эки жашка кубалашып келе берсин, Жараткан бере берсин, жарышып келе берсин, Теңирим бере берсин, тегеренип келе берсин, Алла Таала бере берсин, айланып келе берсин. Чырпыгыңар өзүп чынар болсун, бутагыңар өзүп мунар болсун. Так Сулайман тагыңарда болсун, жигиттин пири Шаймерден жылооңордо болсун. Кагылтпасын, мүдүрүлтпөсүн, доско даба, душманга күлкү кылбасын. Ак алмадай мөмөлөгүлө, ак тооктой чөчөлөгүлө, өрүктөй мөмөлөгүлө, өрдөктөй чөчөлөгүлө. Бак карасын, кыдыр дарысын, Кудай силерди жалган жалаадан, куру балаадан, шайтандын шаарынан, пашанын каарынан, эл битирегенден, жер тирегенден, кош көңүлдөн, бейажал өлүмдөн өзү сактасын. Омин, бактылуу болуңдар, жакшылык силерден кетпесин, жамандык кууп жетпесин. Омин. Бар бололу, түгөнбөй курдаштар, узак, узак, узак болсун бул сапар. Кылым бүтүп, дүйнөдөн жок болсок да, кайра кайтып жолугушуу жолдор бар. Кайрадан жакшылыктарда, тойлордо көрүшкөнчө, аман болуп айта жүрүңүздөр, эсен болуп эстей жүрүңүздөр деп, сиздер менен болгон тамада мен Улан Турдалиев. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, сак саламатта жетип алыңыздар. Эки жаштын сабагы.